Салам, достор! Биздин каналга жазылыңыздар. Башкалар көрсөтпөгөндү биз көрсөтөбүз. Алмазбек Акунжанович, мен көтөрө турган көйгөй — бул көпчүлүктүн көйгөйү. Коопсуз шаар долбоору ишке киргенде мен айттым эле да, бул конкретный проект эмес, бул коммерческий проект деп. Обол ошондой болуп чыкты. Мына, бир жылга жетпеген убакыттын ичинде 1 миллиард сомго жакын айып пул салынды, анын 580 миллион сому төлөндү. 1 миллиардка жакын айып пулдун 90 пайызын карапайым калк төлөп атат да. Илгери төрт буттуу карышкырдан корккон кыргыздар азыр үч буттуу камерадан коркуп калды да, капталдан эле карашат. Анан эң негизгиси, элдин ушунчалык кыжырдануусун келтирген бул жолдо жүрүү эрежелерин жөнгө салган жол белгилери. Мына, менин колумда турат. Мурун кабинетиме келген азыр таксисттер азыр үйүмдү издеп, үйүмө келишиптир да. Булардын баардыгы мага көргөзүп, мынтип тартып келиптир: «Урматтуу Рыскелди Чынекович, карасаңыз, — дейт, — Бишкектеги жол белгилеринин баардыгы мыйзамда каралбаган, бизде токтомдо бекитилбеген жол белгилерин кылып, өкмөт бир гана Вега концернинин ишин аткарып атат, — дейт. — Ошонун кызыкчылыгын колдоп атат. Элдин, карапайым элдин жолунан кайыш тилеп атпайбы. Бул кандай?» Мыногу жерде жанагы ГАИлер отуруп алып, тили буудай куурайт, мыйзам айткандачы, айтышып атат. Кечээ Кожобек Жайчыбек суроосуна берип атат: андай жол белгилерин жөнгө салбаган кемчиликтер бар дейт. Бар эмес, алгыла да. Эмне үчүн турат бүгүнкү күнгө чейин? Мен өзүм чыгып көрдүм да. Мына, Садык Али Ден Сяопинди карасаңар, баратканда бир белги, келатканда бир белги. Бул эмне деген? Бул элдин атынан шабашка кылып атат да. Өкмөт бир компаниянын кызыкчылыгын коргоп, мамлекеттин калкынын кызыкчылыгын коргоп жатпайбы. Экинчиден, президентибиз өткөндө бир конференцияда айтты: адамдардын жеке маалыматы сакталыш керек деди, туурабы? Жеке маалымат сакталыш керек. А биздечи? Жакында эмне болду? Жана мамлекеттик каттоо кызматынын башчысы Алмаз Мамбетов менен орун басары Айнура Туйбаеванын деп бир маалыматты чыгарып жиберишти. Кимдин каяка баратканын, кандай машина менен баратканын, алдында ким отурганын, кимдин каяка колун салып баратканын эмнеге чыгарышат? Дагы унчуккан жок Алмаз Мамбетов. Мен анын ордунда болсом, ошол Веганы 100 миллионго сотко берет болчумун. Адамдардын жеке маалыматын чыгарбаш керек да. А бул эмне деген? Демек, бул коопсуз шаар долбоору эмес эле, бул жооп шаар долбоору болуп атпайбы. Мына, бул боюнча эч кандай аракет көргөн жок. Эл араң турушат. 1 миллиард сомго жакын айып пул төлөнүп атат. Анын баарын эл төлөп атат, чоңдор төлөп атат дейсиңби? Анан дагы алар ат коюп алыптыр: бактылуу, письмо счастья. Атасынын башында письмо счастьябы? Байларга, базаркомдорго ал бактылуу кат болушу мүмкүн. Карапайым калк үчүн карызды алып келген кат ал баягы согуштан келгенде эле кара кагаз да. Анан дагы письмо счастья деп ат коюшуп алыптыр. Мына, ушул боюнча сиз тапшырма бериңиз МАИ кызматкерлерине: жанагы көчөдө мыйзамсыз илинип турган жол белгилеринин баарын алсын, тез аранын ичинде алсын. Ушуну талап кылам. Рахмат.